Менин атым Тынычбаев Садыкбек Төлешевич. Биз СССР кезинде Кыргызстанда жалгыз университет СССРдин 50 жылдык атындагы Кыргыз мамлекеттик университети болчу. Ошол университеттин математика факультетинде окуганбыз. 84-жылы окууга кирип, биринчи курста 89-жылы бүтүргөнбүз. Ошол бүткөнүбүзгө 35 жыл болуптур. Ал убакта жалгыз университетте окуганыбызга азыр сыймыктанып, көптөн бери эстеп, анан ушул ал убакта ушул биздин математика факультетинде окуган башкы корпуста окуйт элек. Анан ушул башкы корпуска чогулуп, мындан нары ошолорду эстеп, кандай окуганыбызды жолугушууда көп көп маселелерди сүйлөшүп, ушундай майрам катары өткөзөлү дегенбиз. Бирок бул корпуска келгенибиздин себеби, ушул жерде 5 жыл окуган экенбиз. Баягы Горькийдин «Менин университетим» деген тамашалашып окуйт элек ал убакта. Азыр келсек, көп жерлер өзгөрүптүр, аябай кооз болуп калыптыр. Жылдан жылга ичиндеги бир топ маселелер башкача болуп калыптыр. Аябай сыймыктанып атабыз. Жакшы убакта окуппуз. Ал убакта бизди окуткан ага эжелерибиздер дагы аябай жакшы, терең билим берген экен. Азыр бизде мындай окуганыбыздын жыйынтыгынан көрдүк да, үч илимдин кандидаты бар экен, бирөө профессор экен, бир университетте иштейт, бир кандидат наук азыркы билим берүү жана илим министрлигиндеги зам министр Мурат Касмалиев. Ал кандидат наук, ушундай чоң жетекчи болгонго сыймыктанабыз. Андан башка көп көп биз менен бүткөндөрдүн көбү билим берүүнүн мыктылары, билим берүүнүн отличниги наамдары бар экен. Азыркы күндө да көбү мектепти башкарып, мектептин директору болуштур. Ошолордун баарын эстеп, бүгүн аябай жакшы маанайда отуруп атабыз. Биздин университетти эч унутпайбыз. Биздин университет ушинтип өркүндөй берсин, өсө берсин. Кадрларды аябай жакшы тарткан эң алгачкы түптүү университеттердин бири деп эсептейбиз. Дагы өнүгөт. Азыр көп тармактуу болуп кетиптир. Биз муну менен сыймыктанабыз. Ал убакта где-то 150дөй бүтүп эле, бир 80дей чогулат. Бирок азыркы шартка байланыштуу көбү ал жактагы бир 60тай келмек, азыр бир 35тей келип калдык. Главный корпуста бир жарым сааттай, анан жол тартып чыгып кетип, башка жерден жолугабыз. Анда да көп университет жөнүндө, ошол факультет жөнүндө, ошолор жөнүндө көбүрөөк сөз айтылат деп турабыз. Чоң рахмат, агай.